Саламатсыздарбы! Кыргыз тилин үйрөнүүнү улантабыз. Бүгүнкү сабакта неологизмдер жөнүндө маалымат алмакчыбыз. Сабагыбызды баштадык. Неологизмдер. Неологизмдер: нео — жаңы, логос — сөз дегенди билдирет. Коомдук турмуштагы ар кандай зарылчылыктан улам пайда болгон жаңы сөздөр. Эмесе неологизм сөздөргө токтололу. Алет — прибор, аш айры — вилка, ошондой эле бедизчи — скульптор, дарскана — аудитория, демөөрчү — спонсор, жараян — процесс, жарнама — реклама, буйрутмачы — заказчик, басмак — кнопка, бешик араба — коляска, бейүмүт — пессимист. Жүгүртмө — расписание, каттам — маршрут, кол тамга — автограф, кеңсе — контора же болбосо офис. Күнөскана — теплица, мураскана — музей, мунапыс — амнистия, мөмөрчү — архитектор. Отурум — заседание, тастык — сертификат, укалоочу — массажист, чурдон — станция. Шерт пул — задаток, эмкана — поликлиника, чүйгүн — деликатес, туум — пеня. Саябан — бульвар, сапарман — дальнобойщик, сызым — штрих, таанытма — визитка. Курам — состав, жаза айып — штраф, асма шам — люстра, көрнөк — вывеска. Ижарачы — арендатор, музайдың — каток, усулчу — методист. Сымбаттооч — косметолог, теңдем — баланс, пайыз — процент, жуп нуска — дубликат. Неологизм боюнча сабагыбыз соңуна чыкты. Кийинки сабактардан көрүшкөнгө чейин сак саламатта туруңуздар.